Assalamu alaikum. Jalpı Orta Asiya eli, salamatsızlar mı? Tuğandar. Mına osiler gözün görmen görüp otkan daryanın atı Narın. Uşul Narın daryasında daima su boluş üçün Kırgızstan'ga eñ ele az degende 5 milyard darak oturguzuşuz kerek. Mına uşul daraktı Türkmeniya, Tajikistan, Özbekistan, Kazakstan karjılap beriş kerek. Ова силер айтыңар мүлгүн эмне үчүн биз Кыргызстанга дарак отургузушубуз керек деп. Туугандар, мына суу жок болсо, Орто Азия жок болуп кетет, силер ошону ойлонгула. Мына карагыла кандай сонун ушул суулар силерге агып кетип атат. Мына ушул суу тынбай агыш үчүн ар бир мамлекет 1 миллиард доллардан ажыратып беришиңер керек бизге, Кыргызстанга. Биз ошол даракты, биз ошол акчаны биз дарак кылып туруп отургуза турган болсок, мөңгүлөрдүн эригени токтойт. Мына туугандар, ушул менин видеомду которуп туруп бардык тилдерге, элдерге таратып коюңуздар. Ассалому алейкум.